Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, эфирдик берүүлөрүбүздү сайт беттеринен алынган маалыматтар менен тааныштырып, сайтка саякат программасы улантат. Студияда Мырзакан Мамашев. Министр Космосбек Чолпонбаев 28 жылдан бери Кыргыз ССР-нин саламаттык сактоо министерствосу жок экендигин эми туюп, же айыппулдун эсебинен жарнагын орнотууну да көздөп жүрөбү. Медициналык тез жардам берүүнүн материалдык техникалык базасы коопсуз шаар долбооруна түшкөн айыппулдун негизинде жаңыртылат. Медициналык тез жардам берүүнү жаңыртуу турмуштун шарты. Бирок коопсуз шаарга шылтоолоп айдоочуларга жөнү жок айыппул салып жаткан жокпузбу? Айдоочулар да коопсуз шаарга нааразы болуп жатышат. Анткени эптеп ижара менен айдап акча менен үй бүлөсүн эптеп багып жүрүшсө, айыппулга төлөп акчаларынан айрылып жатышат. Алардын айыппулунун негизинде мамлекетибиз оңолуп кетпейт. Андан көрө дарыканадагы коррупцияны жойсо жакшы болмок. Өкмөттөгү өң, тааныштык же миллиардтар менен ойногон мамлекеттик каттоо. Элди алдап келеткандар жазаланышы керек. 420 сом боло турган паспортту утуп алган өң тааныштар 165 сомго кымбат, 585 сомдон жасамай болгон. 2018 жылдын октябрында мамлекеттик каттоо биометрикалык паспортту сатып алуу үчүн 5 четелдик фирмага 1,2 миллиард сомго тендер өткөзүлгөн. Алардын бири 686 миллион 772 миң 250 миң сом сунуш кылган. Бирок тааныштык күч алып 940 миллион 150 миң сом бергендер жеңип чыккан. Өң тааныштык менен утуп алган фирманын айырмасы асман менен жердей болду. Же 253 миллион 377 миң 750 сом көп төлөгөн фирма утушка ээ болду. Мамлекеттик каттоо 130 миң паспорттун бланкасы бар экен. 2019 жылы 2 майдагы 250 миң даана паспорт түшмөк экен. Ай сайын 32 миң паспорт керектеле турган болсо, 380 миң даана паспорт бир топ убакытка жетмек. Демек азыркы өкмөттө да өң тааныштан тышкары коррупция сасып жыттанып турат. Элди алдап миллиардтарды жегиси келгендер инфокомдун жетекчиси Талант Абдуллаев, мамлекеттик каттоо төрагасынын орун басары Русланбек Сарыбаев, статс катчысы Данияр Бакчиевтер болушкан. Коррупция менен күрөшүүчүлөр коррупциянын очогубу? Карышкырларга кой кайтарып жаткан жокпузбу? Коррупция ото чоп сыяктуу басып гүлдөп кеткен жерлер коррупция менен күрөшүүчүлөр Ички иштер министрлиги УКМК экен. Андан тышкары салык кызматы, билим жана илим, уна жана жол саламаттык сактоо министрликтери, мамлекеттик экотех инспекциялар абдан коррупциялашып кеткен. Бул тууралуу бүгүнкү күндүн жолборс терисин жамылган баатыры башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов терең жүргүзүлгөн анализден соң парламенттеги тиешелүү комитеттин жыйынында айтты. Бул жерлерде коррупциянын уюгу бар экендиги белгилүү, дагы бир топ жерлерде бар. Аны айтууга болбойт, анткени алардын жетекчилери кетүүгө талапкер эмес. Мамлекеттеги чыккынчылык кутту сайда 22 миллиард доллардык байлык жатат. Бүгүнкү күнү кен байлыкты тескеген министрдин эки орун басары тең жок. Илгери да өзүн билемдик болгон канадалык өкмөттөн кутту сай кенине лицензия 2012 жылы сатып алганда бюджетке 300 сом эле төлөштү. Кутту сайдын акциясын көбөйтпөй Торонтодогу биржада 410 миллион долларга сатылган. Кутту сайда 22 миллиард доллардык байлык жатса, кантип уялышпай 300 сомго лицензия беришкен? Мындай кутту сай сыяктуу сейрек кездешүүчү металлдардын кени дүйнөдө 4 эле жерде бар. Бул тармакта 96% Кытай монополист болуп алган. Бул металлдар сотовый телефондорду жасап чыгарууга пайдаланылат. Бизде Кытайда, Японияда, Түштүк Кореяда жана Малайзияда гана бар. Жамшитов жашырып койду. Башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов бул кызматка келгенден бери атына заты жарашпай өзүн өткүр эмес мокок жетекчи катары аныктап жатат. Кыскасы, ким койсо да аны атын жаңылап коюп алса жакшы болмок. Жамшитов депутаттардын дачасындагы 39 адамдын өмүрүн алган кырсыктан чоо жайы боюнча суроосуна жөнүндө жооп бере албай так секирип кеткендей эле болду. Башкы прокурор дачасы боюнча дагы эле тергөө жүрүп жаткандыгын айтып, анын ар бир сөзү тергөөгө басым болуп каларын эскертти. 2 жылдан бери бүтпөгөн тергөөнүн жүрүшү да соо эместей. Болбосо күнөөлүү адамдар эч ак эле жоопко тартылышы керек эле го. Рита Карасартова эми коррупционерлерди колдой баштадыбы? Кечээ 16 апрелде Инфоком мамлекеттик ишканасынын жана мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилиги кармалып, УКМКнын СИЗОсуна киргизилгени маалым болгон. Буга себеп биометрикалык паспорттун бланктары сатып алуу боюнча өткөрүлгөн тендердеги шарттарды бузуу фактысы болгон. Демек коррупция жойлогон.
Бул тууралуу маалыматты Беспредел КГ жазып чыкты. Анан ошол эле күнү бейөкмөтчү Рита Карасартова ошол коррупцияга айыпталып аткан чиновниктерди коргоп, дагы эки укук коргоочу менен чогуу УКМКнын имаратынын алдына митингге чыкты. Бул митингде Ритайым өзү уюштуруп мамлекеттик башчысына кайрылуу жасап, Коопсуздук кеңешинин чакыруу жана тергөө аяктаганча УКМК төрагасы Идрис Кадыркуловдун ыйгарым укуктарын токтотуп туруу талабын койду. Буга чейин биз Рита айымдын гей, лесбиянкалардын жөө жүрүшүн колдоп чыккандыгын көргөнбүз. Эми минтип коррупционерлерди коргой баштады. Бизге ушундай укук коргоочунун кереги барбы деге. Аны убагында адашып омбудсмен кылып тандап албаганыбызга жакшы болгон экен деп кошумчалады. Сурахматов Койчубаковдун мээси менен иштеп жатабы? Тендер былыктары ажонун уурулаштырганы, Теңизбайлардын аксакалы Конституциялык соттун судьясы, кадимки Курмантай Абдиев, Бишкек мэри Азиз Сурахматовдун Карачечекей кайнатасы экендиги жалпы элге билинет. Мэрлик кызматка такыр жарабаган Сурахматов кайнатасынын кадыры менен келип калгандыгы жалпыбызга маалым. Бул адам иштемиш этип жаткандыгы менен мээренин ичиндеги былгыган иштер барган сайын ачыкка чыгып жатат. Жакында мэр электронное билетирование деп аталган тендер өткөрдү. Бул деген эл шаардагы коомдук транспорттордон баштап, ички автобустарга чейин электрондук билет сатып алып, ошол боюнча жол кире төлөп калышат дегенди түшүндүрөт. Мына ушул маселе боюнча өткөрүлгөн тендерге 3 компания катышып, бардык талаптар боюнча кепилдик акчасына да банк аркылуу алдын ала которулган экен. Шанхай Шэнту компаниясы утуп чыккан экен. Аталган компания бир билет үчүн 52 цент сунуштаган. Бирок мэрия болбогон шылтоолор менен аталган компаниясын четке сүрүп, 72 цент сунуштаган швейцариялык Банкинг Технологис компаниясынын жеңүүчү кылып койгон. Бул аз келгенсип швейцариялык компания мэрияга кепилдик катары алдын ала акча берген эмес. Кийин нараазычылык чыкпасын деген ниетте 72 цент деп көрсөтүлгөн бааны 49 цент деп оңдоп жазып коюшкан. Негизи бул компания швейцариялык деп аталган менен орустардык экендиги айтылууда. Тендерди мэрияга караштуу жүргүнчүлөрдү ташуу боюнча автотранспорт ишканасынын жетекчиси Нурлан Койчубаков өткөрүп, болушунча чалма кийди чалмагандыгы ачыкка чыга баштады. Көрсө Койчубаковду жакында эле мэр Сурахматов дайындаган экен. Экөөнүн мамилеси жакшы. Бирин-бири колдогондордон экенин билгендер айтышууда. Деги эле Койчубаков деген неме баскан жерине чөп чыкпашын, кураткылардын бири катары элге таанылган экен Эргул. Эл унутуп калбаса эске сала кетели. Бул адам Бакиевтердин коюн колтугуна кирип, 2007 жылы Ак жол партиясынан жогорку кеңеште депутат болгон. Депутат болгондугу курусун. Аталган партиянын ошол учурдагы депутаттары кыргыздын каркырасын казактарга карматып жиберген чыккынчылардан эмеспи? Андай шумпайларды элди да тарыхта да кечирбейт. Ошентип Сурахматов тендер маселеси боюнча Койчубаков аркылуу өзү менен жакшы тил табышкан гана компанияларды жең ичинен жеңүүчү кылып башкаларды утуп алса да четке сүрүп жатыптыр. Мындай темп менен жүрүп олтурса Койчубаков да Сурахматов да соо албай, көп узубай кызматтарынан кол жуушу толук мүмкүн. Президентке деле алардын мындай былыктары бат эле жетет. Калысмын деген ажобуз ошондо бир калыстыгын кылар. Мына ушундай маалыматтар менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Маалыматтардын маани маңызын 7-канал көз карашын билдирбейт. Сиздер менен Мырзакан Мамашев болду. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.